Каракулча районунун Беймырза айылында улуу жеңиштин 80 жылдыгына карата иш-чара өтүп, атайын жүрүш менен коштолду. Ага аскер кызматкерлери, Ооган согушунун ардагерлери, Баткен окуясынын катышуучулары жана мектеп окуучулары катышты. Кээ бирлери колдоруна улуу ата мекендик согуштун катышуучуларынын сүрөттөрүн көтөрүп чыгышкан. Улуу жеңишке арналган жөө жүрүшкө катышып атам. Жана менин колумдагы өчпөс полк бул Каракулча районунун ардактуу согуш ардагерлери. Бул согуш ардагерлери азыркы биздин келечегибизге жана тыныч жасап жатканга себепкерлер. Биз бул чоң аталарыбыз менен сыйгыртанабыз. Майрамга карата айылда замбирег орнотулуп, улуу ата мекендик согушка катышкан айыл тургундарынын ысымдары жазылган такта коюлду. Иш-чаранын катышуучулары ага гүл чамбар коюшуп, эл жери үчүн курман болгон жоокерлерди эскеришти. Расчет менен өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ушу 1 тонналык замбирек. Согуш талаасында колдонулган КС-19 үлгүсүндөгү алыска аралыкка атуучу бул замбирек улуу жеңиштин символу катары орнотулду. Бул демилгени куралдуу күчтөрдүн ардагери, ушул айылдын тургуну Дүйшөнбек Исакулов көтөргөн. Бунун коюлган себеби бул аймакка ата мекендик согушка катышкандардын ысымына арналган. Ошо 80 жылдыкка биз даярлап, бардыгын ушул постаментке коюп, ушул ачылышты айыл өкмөтү менен, айылдык аймактын айыл башчылары менен, бул жердеги местный депутаттар менен чогулуп, ошо демилге менен коюлду. Бул эстелик, бул элдин, ушу жашоочулардын, ошо согушка катышкандын небере чеберелери ошо чоңоюп калган. Ошолордун эстеп ата бабаларынын ким болгонун билип, ошого таазим этип туруш үчүн атайын даярдалган постамент. Бул эстелик ошо ата бабаларга арналат. Улуу жеңиш майрамына арналган иш-чарада элеттүү өнүктүрүүгө, мекендик коргоого салым кошкондор, Баткен окуясынын, Ооган согушунун катышуучулары мактоо баракчалары, юбилейлик медальдар менен сыйланышты. Без всякого объявления войны. Иш-чаранын соңунда Бөжөк Бегиев атындагы орто мектебинин окуучулары жана мугалимдери тарабынан уюштурулган концерттик программа тартууланды. Алар согуштун оор жылдарын жана жеңиштин кубанычын чагылдырып көрсөтүштү. Бүгүнкү өтүлгөн иш-чара биздин ар бир мугалимдин, мектептеги ар бир мугалимдин сабагынын башка темасы болуш керек. Анткени патриоттуулук деген нерсе бүгүнкү күндө бизге суу менен абадай керек болуп калды. Анан бул эстеликтин ачылышына ушул айылдын тургундары, Каракулча айыл өкмөтүнүн жарандары дээрлик аракет кылышты. Эстеликтин курулушу ушул мектептин жанында курулуп калгандыгы дагы мектеп үчүн өтө чоң таасир берет. Мектептен чыкканда, киргенде тарых сабагына мугалимдер так ушул эстеликтин жанында, ачык асмандын алдында сабак өтүп атышат. Белгилей кетсек, Беймырза айылынан улуу ата мекендик согушка 86 жоокер аттанып, анын 40тан ашууну кан майдандан кайтпай калган. Өз элине жеңиш менен келген ардагерлер тилекке каршы бүгүн арабызда жок. Бапай, Дүйшеев, Назар. Самара Асанова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош облусу. Жумукул, Калыков, Жолдош.